Достор, сиздер көптөр сурап аткан, Temu сайтында кантип бекер товарларды алса болот, ошону бүгүн эки жолун көргөзүп беремин. Бул сабакта кимиңиздерге пайдалуу болгон болсо, кылсаңыздар болот. Мага окшоп зерикчил, бекер товар алгысы келбеген, адамдарды тажаткысы келбеген адамдар болсо, анда өзүңүздөрдүн мээнетиңиздер менен эле товар заказ кылып, аларды Кыргызстанга алып келип сатып, бизнес кылсаңыздар болот. Эми кеттик, Temuга киребиз, профилге киребиз. Профилге өткөндө ушул жакта «Получить вознаграждение» деген чыгат. Кээ бир Temuларда чыкпай калып атат, эмнеге экенин билбейм, аны чыгаруу жолун да билбейм. Бул менин абысынымдын номери, аккаунту, ошо менен кирип көрдүм, анда чыкты. Менде деле чыккан, бирок бүгүн кирсем, чыкпай калыптыр. Сабактардан десем, анан абысынымдын эмеси менен, аккаунту менен тартып атам. Ушул жерде «Получить вознаграждение» дегенге киресиздер. Киргенде ушундай эки бөлүм бар да: игра ойноп товар аласың, бекер товар, анан шарттарды аткарып товар аласың. Бирөөчүсү игра менен көргөзүп берем, экинчиси шарттарды аткарып. Экөөнө тең шарттарды аткарасыздар да. Биринчисине басабыз. Биринчисине баскандан кийин ушундай товарлар чыгат. Өзүңүздөр бир төрт товарды тандайсыздар бул жерден. Мисалы, могу төрт товарды тандай турган болсом, 40-размер бирөө. Ушундай рекламалар чыгып эле адамды тажатат да. Бул жакта товарларды алууга болот, негизи алсаңыздар болот, чындык келет, бирок мындай адамдарды тажатып албагыла да. Могул жерде мен дагы кытайларга окшоп кымбат кымбат, башка кыргыздарга окшоп кымбат кымбат товардан алып көрөйүн, жөнөтүп, сиздерге сабак кылып тартып көргөзөм. Негизи мага жакпайт. Анан төрт товар тандап алдык. Эми «Подтвердитьти» басабыз. «Подтвердитьти» баскандан кийин этапный өзүнүн ушундай мындай рекламный видеороликтери болот да, ошолорду басып өтөсүздөр. Тим эле кытайлардын рекламасы жөн элечи, киши, любой кишини азгырат да. Анан бул товардан бекер алгандар дагы бар, бирок контактыңардагы адамдарга жөнөтө берип, адамдарды тажатып аласыңар. Аларга мындай толук түшүндүрбөй эле ссылкаңарды жөнөтө берсеңер, силерди блоктоп салат WhatsApp. Жалып, бир эки үч адам жалып таштаса эле, WhatsAppыңардан блок болосуңар да, WhatsAppыңар блок болуп ачылбайт. Бүгүнкү күндө көпчүлүк эксперттердин сатуучу техникасы мына ушул да: оюн ойноп бекер товар алып бизнес кыл депчи. Кантип оюн ойноп бекер товар алып бизнес кыласыңар? Анан эмесе, кеттик, мен улантайын. «Получитьти» басабыз, «Упаковать подарканы» басабыз. Тим эле упаковка кылыңыз, даярдалып атат деп атпайбы бул жердечи, аны басабыз. Мына рекламалар эле чостоойт. Ыя, рекламаларын көрүп атып эле чарчап калам. Азыр ушул жерден бир канча этаптарды өткөнгө көргөзүп берем. Андан кийин кимиңердин сабырыңар көп, аябай чындап эле ушу бекер товарларды алып, контактыңарды, адамдарды тажаткыңар келсе, анда эптеп тажатып, бир үч төрт товар алып алсаңар болот. Так, андан кийин кеттик. Бул жакта экинчи товарыбызды упаковка кылыңыз деп атат. Экинчи товарыбызды упаковать этип атабыз азыр. Негизи төрт товар да: биринчисинде оюн ойноп төрт товар алсаңар болот, экинчисинде үч товар алсаңар болот. Так, мына эми азыр үчүнчү товарыбызды упаковка деп атат. Үчүнчү товарды басабыз, подтвердить кылабыз. Андан кийин мына ушинтип эле реклама чыга берет да. Баягындай өзүнүн этаптары жайма жай. Карагылачы, уже буга корона кийгизип, канаттап койду. Анан ошол бул жакта 100 энергия берилет. Мына көрүп атасыңар да, 100 энергия. Негизи төрт товарга общий 100 энергия берет. Ошол 100 энергия толгондо анан товарыбыз алынат да, баягындай отправка болот да. Так, анан бул жакта шарттарды аткарабыз. Азыр акырындап келатабыз. Биринчи товарды, экинчи товарды, үчүнчү товарды упаковка кылабыз. Эми төртүнчү товар келгенде, төртүнчү товарда бизге төртүнчү товарыбыздын 100 энергиясын толукташ керек болуп калат да. Анткени үчөөнүкү өзү автоматически толукталды да, эми төртүнчү товарыбызга энергия жетпейт. Анан ал энергияны кантип топтойбуз? Азыр өзүнүн ссылкасын берет ошол төртүнчү товарды. Ошол товарды алыш үчүн биз дагы энергия топтошубуз керек болот. Мынакей, 60 энергия бар, эми биз 40 энергия топтошубуз керек болот. Карагыла, бизге 40 энергия керек болот. Ал үчүн эмне кылабыз? Ушундай видеолордон кийин, карагыла, могул жерге бизге ссылка берет. Бул мына ушундай ссылка берет. Ошол жерди копировать этип, WhatsAppтан үч адамга, Телеграмдан үч адамга, Инстаграмдан үч адамга жөнөтөсүңөр. Мына, копировать этилди. «Отправить сейчас» бассаңар, бул жактан дагы 20 энергияңар минус кылынды. Типа, ай, 20 энергия эле калды деп сүйүнүшүңөр мүмкүн. Мынакей, бул аз эле калды упаковкалагангачы. Анан дагы ушул жерде копировать этип туруп, дагы баягы «Отправитьти» бассаңар, дагы энергияңар азаят. Получить 10 энергияңар азаят. Айтор, ошентип азайтып алсаңар болот. Анан азыр үчүнчү жолу дагы чыгат ал ссылка, үчүнчү жолу дагы чыгат. Мынакей, энергияңар, көрдүңөр да, беш энергия. Дагы ссылка чыгат, дагы басабыз, «Отправитьти» басабыз, дагы чыкты, беш энергия минусовать этти. Получить. Мына, карагылачы, эми бизде беш эле энергия калды пока что азырынча. Карагыла, кытайлардын сатуу маркетинг өтө күчтүү, кыздар. «Получить төрт энергия» дейт. Мынакей, төрт энергияны алдык. Эми бизде бир эле энергия калды. Бир энергия дагы бир болсо жакшы го. Ноль, анан .001 энергия дегени да чыгат. Бизге төрт товар, баардыгы упаковкаланып атат, баардыгы. Чыкты. Эми ушул жерде «Пригласить» деген ссылка берет, ошону алабыз. Анан ушул жерден, анан мына Инстаграмдан үч адамга жөнөтөсүңөр, Телеграмдан, Ватсаптан үч эме чогултуп туруп, анан ушул бир деген энергия ноль бүтүн дагы точка 0,5, там 4, 3, 2 калат да. Айтор, мага лично жаккан жок сиздергечи. Мен сиздер сурандыңыздар, бекер товар алуу боюнча тартып бердим. Жолун көргөзүп коюңузчу, шарттарын көргөзүп коюңузчу, балким мен туура алып алам дегендер болду. Буга чейин алып келгендер болгон, бирок Инстаграмдан, Ватсаптан адамдарга жөнөтүп, тажатып атат да, тажатып ийесиңер силер дагы. Ошондуктан лучше сатып алып эле, Тему сайтын такыр көчүрө элек адамдар болсо, ошолорго жөнөтүп, силер ар бир кишинин аркасынан 450 сомдон алган выгодно да, туурабы, чем оюн ойноп, үч товар алам деп контакттын баарын тажаткандан көрө. Анан бул Темудагы оюн ойноп бекер товар алуунун биринчи жолу болду. Эми кийинки сабакта экинчи жолун көргөзүп берем.